بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وصلى الله تعالى خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Урматтуу ахли ислам birodarlar, урматтуу мусулман бир туугандар, бүгүнкү жумаңыздар баардыгыңыздарга мубарак болсун. Алла субханаху ва таала ошол улук күндөрдүн урматы менен ар бириңиздердин келген кадамдарыңыздарга хасанаттар жазып, Алла субханаху ва таала ар бириңиздердин үй бүлөңүздөргө жакшылыктарын ата кылсын. Урматтуу ахли ислам birodарлар, сиздер менен биздерди ушундай бир ажайып заманда жашатып койгон ашрафил махлукат жана афзалил махлукат кылып, ошол тынчтык, амат берип турган улуу заманда жашатып койгон Хак субханаху ва таалабызга чексиз хамду санаалар болсун. Эки ааламдын сарвары болгон пайгамбарыбыз Сайиди Аалам Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассаламга чексиз дуруд жана салаваттар болсун. Ал кишиден кийинки өтүп кеткен баардык пири устаздарыбызга, салих ата бабаларыбыздын рухтарына Алла Тааланын саламдары жана биздин кылган жакшы жакшы дубаларыбыз жетип турсун. Урматтуу жамаатыл муслимин, мухтарам жамаат, бүгүнкү сиздер менен сухбатташа турган, жума намазын окуганга чейин айтыла турган баяныбыздын темасы бул экстремисттик жана радикалдык аракеттерден алыс болуу темасында сүйлөйбүз, иншалла. Жыл башында Азирети муфтийибиз бир жылда кайсы жума намазда кайсы темада сүйлөнүш керек экендиги жөнүндө бизге программаны тактап берип коет. Ошол программа боюнча сүйлөгөнгө аракет кылабыз жана ошондой эле ар бир жумада керектүү маселелер боюнча, чарбалык маселе, диний маселе, ошол районубуздагы болгон иш чаралар боюнча, мамлекетибиздеги болгон иш чаралар боюнча дагы кошумча темалар келип турат. Кудай буйруп, насип кылса, бүгүн дагы кошумча темабыз бар. Аны баяныбыздын акырында ал темага дагы токтолууга аракет кылабыз. Эми, урматтуу жамаатыл муслимин, эмне үчүн бул экстремисттик жана радикалдык аракеттерден алыс болуу темасында бүгүн Кыргызстандагы жалпы мечиттерде сөз барып атканы? Анткени бүгүнкү күндө ушундай бир жаркыраган тынчтык, токчулук, молчулук заманда жашап жатсак дагы, арабызда экстремисттик көз караш менен ар кандай топтор көбөйүп бараткандыгына байланыштуу, мамлекетибиздин тынчтыгы үчүн, элибиздин бүтүндүгү үчүн, мамлекетибиздин келечегинде ушундай тынчтык, амандык болуусу үчүн ушул темаларга токтолууга аракет кылып атабыз. Биринчиден, экинчиден, дүйнө жүзүндөгү болуп аткан окуяларды сиздер соц тармактардан сонун көрүп атасыздар, билип атасыздар. Бүгүнкү күндө сабатсыз адамдар жок. Баардык эле адамдардын колунда телефондору бар. Ютубка жана башка каналдарга кирип, бүгүнкү күндө дүйнөдө болуп аткан окуялар жөнүндө кенен кенен маалымат алып отурасыздар. Дүйнө жүзүндөгү бүгүнкү болуп аткан окуялар албетте өтө коркунучтуу жана кесепети дагы жаман. Ушундай окуяларга биздин мамлекетибиз дагы туш болуп калбасын деп, алдын ала иш чараларды жүргүзгөнүбүз дурусураак болот. Ооруну адам ооруп калгандан кийин врачтар айтат, дарылагандан көрө алдын ала профилактика кылган дурусураак дейт. Ошондуктан ар бир иштин алдын алган дурусураак болот. Эми мына азыр экстремисттик жана радикалдык деп айттым. Бул терминдер өзү каяктан алынган жана эмне бул термин? Ушуга кенен кесир түшүнүп алышыбыз керек да. Экстремизм деген өзү эмне? Экстремизм деген бул каяктан чыккан өзү? Эмне бул экстремизм? Экстремизм, мунун түрлөрү көп, жолдору көп. Мисалы үчүн, маданий экстремизм бар. Маданият кызматында жүргөндөр бири бирин көрө албай, ар кандай иштерди жүргүзүп, бири бирине оор казышып, ар кандай иштерди жүргүзүп аткан маданий экстремизм бар. Спорттук экстремизм бар. Спортто дагы өзүңүздөр көрүп атасыздар, баамдап атасыңар, ар кандай иш, чоң чоң олимпиада, дүйнөлүк чемпионаттарга барганда ар кандай ызы чуулар болот. Соодадагы экстремизм бар. Бир адамдын соодасын банкроттукка учуратып, өзүнүн соодасын жүргүзүш үчүн көптөгөн адамдар өздөрүнүн дүйнөсүн сарптайт, башка кылат, мындай бут тосуулар болот дегендей, сооданын экстремизми бар. Акыркы ошол жылдарда диний экстремизм деп туруп, ушундай бир термин пайда болду. Диний экстремизм. Алгач ислам экстремизми, ислам терроризми, ислам радикализми деп туруп чыгара башташты эле жахилдер, дин душмандары, ислам динине көз караштары начар болгон, исламофобия, исламды жек көрсөтүш үчүн ушул ислам экстремисти деген ушундай терминдерди да колдонуп башташты эле, дүйнө мусулмандары буга каршы чыгып, ислам бул экстремизм эмес жана экстремисттер булар исламдан эмес, мусулман эмес деп дүйнө дуу көтөрүлгөндөн кийин, ал термин бир аз башкача түрүнө өтүп, ислам дегенди алып, диний экстремизм деп атала баштады. Диний экстремизм дегенде ал бир гана исламга эмес, башка диндегилер жөнүндө дагы сөз кетиши мүмкүн. Эми бизде дагы ушул экстремисттик көз карашты кармангандар, экстремисттик иштерге барып аткандар акыркы учурларда, жашырып отурсак жана ооруну жашырсаң, өлүм ашкере кылат дегендей, акыркы учурларда өтө көбөйүп баратканы бизди абдан өкүндүрүп турат бүгүнкү күндө. Албетте, биздин диярлар, биздин мекендер, биздин жактар бир аз, Кудайга шүгүр, энди бир аз не кылбаса, бирок дүйнө жүзүндө ошол бизди диний экстремизмди колго алып, радикалдашып бараткан, радикалдашып калган учурларда дагы көптөгөн мамлекеттердин акыры вай менен бүтүп, этеги тополоң болуп атканын, мына Сириядагы окуя, Ирактагы окуя жана башка мамлекеттер, Ливия жана башка мамлекеттердеги окуя муну ачык далилин көрсөтүп турат. Мындай нерселер акырындап акырындап келип, биздин мамлекеттерибизге дагы бир аз желпип өтүп, бир аз жакындаша баштаганы бүгүнкү күндө байкалып турат, муктарам жамаат. Бүгүнкү күндө чек аралар ачылып, союз кезинде, мына аксакалдар билет, чек ара жабык эле. Чет мамлекетке барыш, айрыкча мусулман мамлекеттерине, Саудия, Эмират жана башка ушул Египет жактарга баруу тозок эле союз кезинде. Ажыга барыш үчүн энди абдан кыйын эле. Ажыга барыш үчүн заявканы бересиң, Ташкентте, Орто Азиянын муфтияты Ташкентте жайланышкан. Калган беш мамлекеттин баарында казыяттар, алар ошол фамилияларды жыйып отуруп, Москвага жиберип, Москвадан текшерилип отуруп, жылына бир 10го жетпеген адам Орто Азиядан ажылыкка барчу эле. Бүгүнкү күндө Алла Таалага чексиз шүкүрлөр болсун, бир эле биздин Кыргызстаныбыздан 6000 адам ажыга барып атат. Эч ким текшерип аткан да жок, коркутуп үркүтүп аткан да жок. Тыйыныңды төлөйсүң дагы, уюштурган ажы башчылар менен кете бересиң. Ал заман өтө кыйын эле. Мына эми чек аралар ачылып, бүгүнкү күндө умрага, ажылыкка жана башкага жол ачылып калгандан кийин, ошол жактарды көрүп келген кээ бир бирадарларыбыз: «Ой, айланайындар, арабтар мындай турбайбы, накта дин түшкөн жер, пайгамбар түшкөн жер мынандай кылып атса, анан биздики жүргөнүбүз туура эмес экен, окуган намазыбыз туура эмес экен, кылган ибадаттарыбызда кемчилик бар экен, алар минтип окуйт экен, тигинтип окуйт экен», — деп, аларды үлгү тутуп, бүгүнкү күндө өздөрүнчө бул жерде илимдүү болуп жүргөн бирадарларыбыз бар. Алла сактасын, биз ата бабаларыбыз кайсы жолду көрсөтүп кеткен болсо, Имам Азам мазхабында Матруди акыйдасын бекем кармап, ата бабабыз көрсөтүп кеткен жолдо намазыбызды окуп, орозобузду кармап, ошол жолдо ибадаттарыбызды кылып, муамала, өзүбүздүн бири бирибизге кылган мамилелерибизди кылып, мамлекетибиз үчүн, элибиз үчүн талыкпай жумуш иштеп жүрө бере турган болсок, биз бул жолдон адашпайбыз, муктарам жамаат. Эми бул экстремисттик жагы. Эми радикалдашып баратканда эң биринчи ушу экстремисттик жактан башталат экен да. Кээ бир убактарда жана улут аралык экстремизм деп коет, улут улутка бөлүнүү, сен тиги улутсуң, мен бул улутмун деп. Кыргызстанда жашап жаткан баардык улуттар бирдей тең укукка ээ жана бирдей милдетке ээ. Ошондуктан бир да улут бир улуттан артык же кем эмес. Ошондуктан бири бирибизди улутка бөлүп, керек болсо өзүбүз урууга бөлүнүп аткан учурлар, урууга бөлүнүп, мен тигимин, булмун деп ар кандай сөздөрдү ташып жүргөндөр да көбөйүп атат. Албетте, биз уруубузду билишибиз керек, жети атабызды билишибиз керек, улутубузду билишибиз керек, мекенибизди сактаганга аракет кылышыбыз керек, бирок мынчалык деңгээлде эмес да, таза өтүп кетпешибиз керек чек арадан да. Ошондуктан, урматтуу жамаатыл муслимин, мына ошондой экстремисттик нерселер аз аз нерседен билинбей башталып кетип, чоңураак бир жанжалга, чоңураак бир тополоңго алып келип коюшу мүмкүн. Динде дагы таза мындай башыбыз менен кирип кетпей, мындай бир орточо жолду карманганга, золотая середина деп коет, бир орточо жолду карманып, орточо динде дагы орточо жүргөнгө аракет кылышыбыз керек. Кээ бирөөлөр, биздин устаздар айтчу эле, 80-жылдарда эле устаздар айтчу эле: «Кимде ким мен диндемин деп башы менен динге сүйрүлүп кирип кете турган болсо, ал жүрүп жүрүп бир күн жинди болуп калат», — дечү. Кимде ким таптакыр дин менен иши жок болуп, дин менен таптакыр байланышы жок, илими жок жүрүп кете бере турган болсо, ал адам жахил болуп калат дечү. Ошондуктан биз жахил да болбошубуз керек жана башыбыз менен сүңгүп кетип, жинди дагы болуп калбашыбыз керек. Динде дагы орточолукту карманганга аракет кылышыбыз керек. Эми кээ бир бирадарларыбыз туруп алып, радикалдык жолду кармангандар көп да. Бирөө түзсө, бирөөгө бир катуу айтып, бирөөгө сын айтып, бирөөгө ар кандай пикирлерди айтып, бирөөгө тийишип, диний көз карашта бирөөлөрдүн укугуна, бирөөлөрдүн аброюна биз тийишпешибиз керек, муктарам жамаат. Маселен, кечээ мен Ютубту барактап ачып отурсам, биздин экс муфтийибиз Замир Караке, бизде эми өзүңүздөр билесиздер, Кыргызстанда эң бир мыкты мыкты аалымдарыбыз бар. Ушундай. Сонун башкаларга динди жеткизе турган бир гана ошол Арабстандан жана башка жактан окуш эмес, бүгүнкү илимди Кыргызстандан толук алганга мүмкүнчүлүк бар. Анткени биздин Кыргызстанда бүгүнкү күндө аалымдардын саны жеткиликтүү. Кудай кааласа, өзүбүздүн Кыргызстанда эле илим алса болот. Замир каракебизди Өзбекстанга бир жерге нике окуганга чакырыптыр. Караңыз, урмат кылып чакырды да, бүгүн аалымдар кеңешинин төрагасы. Ал киши ошол жерге барып, сонун баян айтып атат. Энди баян өтө сонун болгондо, мен баш аягына чейин уктум. Өзбек туугандарга кыргыз тилинде баян кылып атат. Анан комментарияга өзүбүздүн кыргыздар жазып атат да: «Ой, сен клоун болуп атсың», — деп бирөө жазат, бирөө айтат: «Сакалыңды коюп албайсыңбы?» — деп жазат. Астагфирулла, бирөөдүн сакалың менен ишиң эмне? Кээ бир адамдар ойлойт, мен исламдамын, мен диндемин деп эле ушул сакалга байланып калган да, же болбосо ушу чапан, селдеге байланып калган да. Мухтарам жамаат, ислам бир гана ошол сакал менен же чапан, селде менен же сүннөт кийим менен гана байланып калган эмес. Ислам деген өтө кенен, ошондуктан абай болушубуз керек. Бири бирибиздин кийимибизге карап, бири бирибиздин тигил мунубузга карап сындабашыбыз керек. Бир акмак айтат: «Ажеке, мына молдолоруңуз баары юбка кийип алыптыр, айтпайсызбы ошолорго костюм шым кийип алгын», — деп дейт. Мага бир акмак айтат, өзү высшее образование, диплому бар, билем аны. Мен ага айтам: «Эй, таксыр, ошол бүгүнкү күндөгү, бери чыгып койдуңузчу, Мухтар эке, мындайраак чыгып коюңузчу. Мына Мухтар экенин кийими, ушул кийим Манас атабыз кийген кийим, Бакай атабыз кийген кийим, Кошой атабыз кийген кийим. Эгер мыкты болсоң, Бакай атанын поворотунда Бакай атабызга коюлган эстелик турат, ошонун көйнөгүн, чалбарын көргүлө. Мыкты болсоң, ошону чечиндиргин да, костюм шым кийгизип койгун Бакай ата». Мындай болбойт, отуруңуз, мындай болбойт. Бири бирибиздин кийген кийимибизге, койгон сакалыбызга тийишпешибиз керек. Кимдин сакалы жок болсо, сакал койгондор «Эмне үчүн сакал койбойсуң?» деп ага тийишпегин. Ким сакалдуу болсо, сакалы жокторго, сакалы жоктор «Бул ар дайым сакал коюп алыптыр, тата пата» деп лишний сөз сүйлөбөйлү да. Ким кандай кылган болсо, Алланын алдында өзү туура кылып аткан болсо болду. Ал эми бири бирибизге тийишип, бири бирибизге не кылып, күнөө артпайлы. Ушул жерде бир хадисти айтышка туура келип атат. Ибни Умар разиаллаху анху, Умар разиаллаху анхунун баласы риваят кылган бир хадис менен ушул темабызды бүтүрөбүз. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам ушул мубарак хадисте мынтип айтып атат: «Эй, тили менен мусулман болуп, жүрөгүнө ыйман кирбегендер», — дейт. Пайгамбарыбыз өзүнүн доорунда айтып атат: «Эй, тили менен мусулман болуп, жүрөгүнө ыйман кирбегендер», — деп, бүгүнкү күндөгү биздин акыбалыбызды билип тургандай сүйлөп атат. Караңыздарчы, бүгүнкү баарыбыз тилибиз менен гана мусулманбыз да, жүрөк толо ыйман жок көпчүлүгүбүздө. Анткени жүрөк толо ыйман боло турган болсо, бири бирибизге эч качан катуу айтпайт элек. «Эй, тили менен мусулман болуп, жүрөгүнө ыйман кирбегендер, мусулмандарга ызаа келтирип, аларды кемсинтип, айылда айыптарын издебегиле. Кимде ким мусулман тууганынын айыбын издей турган болсо, Алла Таала анын айыбын издейт. Эгер Алла Таала кимдин айыбын издөөчү болсо, анда анын абийирин өз үйүндө болсо дагы ашкере кылып коет», — дейт. Бирөөлөрдүн абийирин төкпөйлү, бирөөлөрдү жөн эле кемсинтип, бирөөлөрдүн жанагы кийген кийимине, койгон сакалына карата бирөөлөрдүн аброюна сөз тийгизбейли. Алла Таала, эгерде сен бирөөнүн абийирин издей турган болсоң, Алла Таала, бирөөнүн айыбын издей турган болсоң, сенин айыбыңды издеп, үйүңдө жаткан жерде эле сенин айыбыңды ашкере кылып коет. Кудай сактасын. Эми, мухтарам жамаат, ушул эле темага жакыныраак тема, 4-5 мүнөт убактыбыз бар. Баарыңыздарга белгилүү болгондой, өткөн жылы башталып, ошол дин тутуу эркиндиги жана диний бирикмелер жөнүндө мыйзам кабыл алынган. Бул мыйзам кабыл алынып, 1-февралдан баштап күчүнө кирди. Бүгүн биз ушул убакка чейин дагы бир талай иш чаралар өткөрдүк. Район администрациянын жыйындар залына чогулттук, аксакалдарды жыйнадык, айыл башчыларын чогулттук, имамдарды чогулттук. Булар жөнүндө сабактар болуп атат, көп иш чаралар болуп атат. Ошондой болсо дагы, эл ичинде, элге терең жетсин деген мааниде ушул теманы дагы козгоп айтып атабыз. Бул дин тутуу эркиндиги боюнча кечеги кабыл алынган мыйзам өтө бир көп талкууга учурады да, муктарам жамаат. Мындай талкууга учураган бирде мыйзам бул күнгө чейин болгон эмес. Дээрлик бир жылга жакын талкууда болду. Анан кабыл алынып, бүгүнкү күндө иштеп жатат. Биз сүйүнүшүбүз керек. Мамлекетибиз бизге, мусулмандарга, дин тутуу эркиндиги боюнча дагы кандай жүрүш керек, кандай иштеш керек, эмне кылыш керек боюнча баардык шарттарды түзүп берип атканына биз сүйүнүшүбүз керек. Мыйзам аркылуу белгилеп, тактап, бүгүнкү күндө бизге шарттарды түзүп берип атат. Эгер бул мыйзамдар болбогонубузда, ар кандай бир ызы чуулар пайда болуп, ар ким билгенин кылып, ар ким өз билгенин сүйлөп, мындайча айтканда, мамлекетибиздин ичинде ызы чуулар өтө көп болмок. Биз светтик мамлекетте жашап аткандыктан кийин, биз, мусулмандар, Курани Каримди өтө сүйөбүз, Куранда көрсөтүлгөн парыздардын баарын аткарабыз, пайгамбарыбызды сүйөбүз, пайгамбарыбыздын сүннөттөрүн аткарабыз. Ошондой эле светтик мамлекетте болуп аткандан кийин, шариятты бекем сактагандай, мамлекетибиздин мыйзамдарын дагы бекем сактайбыз. Шариятта шарият өкүмдөрүн аткаруу парз боло турган болсо, мамлекеттин мыйзамдарын аткаруу бул важип болот, муктарам. Ар бир мусулман баласына важип. Биз аткарышыбыз керек. Мыйзамды так сактап, так аткарганга аракет кылыш керек. Эми буквально бир 2 мүнөт кошумча сиздерден сурап алайын, убакытты этегине чыгып коеюн. Бул мыйзамдын ичинде өтө бир чоң өзгөчөлүктөрдөн бир үчөөнө токтоп коеюн. Эң бир чоң өзгөчөлүктүн биринчиси: илгери мечиттердин баардыгы диний уюм болуп катталган эле. Ошондуктан башка жахил адамдар, динге каршылар: «Ой, мусулмандар диний уюм болуп көбөйүп кетти», — деген бизге дооматтар артылып турган. Бүгүнкү күндө мусулмандар дин башкармалыгы, муфтият гана бир гана диний уюм болуп катталды дагы, анын астындагы казыяттар, хатибияттар, ошол мечиттердин баардыгы диний объект болуп катталды. Бул жердеги өзгөчөлүктүн биринчиси ошол. Кайрадан азыр мечиттерди каттоодон өткөрүп атабыз. Экинчи бир өзгөчөлүк: мына дааватчы бир туугандарыбыз турушат, абдан ызы чуулар ушунда болгон жана ГАШ маселесинде. Бул жерде биз туура түшүндүрүшүбүз керек да. ГАШты токтотуп койду, ГАШ андай мындай деп. ГАШ жөнүндө эч кандай сөз жок, муктарам жамаат. ГАШ токтолгон жок. Болгону жанагы үйдү барып, бирөөнүн эшигин тыкылдаткан эле токтотулду. Бул жерден бир нерсеге биз зыян тапкан болсок, көп нерседен утушубуз бар. Анткени ошол токтотулбаганда, башка диндегилер, Иегова, жанагы тыюу салынган ар кандай жанагы баптисттер ар бир үйдүн этажын такылдатып отуруп, бүгүнкү күндө бизге караганда көбүрөөк, 5 тонна, 10 тонналап китептерди таркатып жиберди Кыргызстандын ичинде. Бул экинчи өзгөчөлүгү мыйзамды, ошол эң керектүү жерин айтып коеюн да. Үчүнчүсү, муктарам жамаат, хиджаб маселесинде гап жок. Хиджаб бул Курани Каримде белгиленген, бул парз. Аялдарыбыздын оронуп, узун кийинип жүрүүсү бунун парз. Муну эч ким токтоткон жок, муктарам жамаат. Болгону адаштырбашыбыз керек. Никапка тыюу салынды. Никап коомдук жайларда, коомдук мекемелерге жана бетин жаап алып, көзүн эле көрсөтүп жүргөндөрдү бүгүнкү күндө тыюу салынды, штраф төлөй турган болду. Айрыкча эң негизги үч чоң маселе ушул эле, муктарам жамаат. Анан буга биз жөн эле ызы чуу кыла бербешибиз керек. Биз өзүбүздүн намазыбызды туура окуп, мечиттерибиз, кудайга шүкүр, мамлекетибизге Алла ыраазы болсун, мына мечиттерибиздин эшиги ачык, намазыбызды коркпой үркпөй окуп атабыз, орозолорубузду кармап атабыз. Биздин милдетибиз эмне? Эң биринчи улуттар аралык ынтымак болуш керек. Эл аралык ынтымак болуш керек, бири бирибизди сыйлашыбыз керек, бири бирибизди урмат кылышыбыз керек, ибадаттарыбызды кылып, элибиз үчүн да кызмат кылып, мамлекетибиз үчүн да кызмат кылып, ар дайым тилибиз, колдорубуз мамлекетибиздин тынчтыгы, элибиздин бүтүндүгү, ынтымагы үчүн дубада болушун унутпайлы, мухтарам жамаат. Эртеден кечке чейин элибизге, журтубузга, мамлекетибизге, падышабыздын ишине дуба кылып турайлы, мухтарам жамаат. Калганын Алла Таала өзү жакшылыктарын насип этет. Амин. Я Раббел Аламин, өзүңө чексиз шүкүрлөр жана хамды санаалар болсун. Өзүң барсың, өзүң паксың, я Рабби. Колубуздан келишинче элибизге, журтубузга жеткизгенге аракет кылдык. Кудайым, өзүң туура жол бер, хидаят бер. Дин таңдоодо дагы эл журтубузга хидаят берген, туура динди таңдашын насип эткен. Ушул ислам динине киргендерди, Алла Таала, ушул жолдон өзүң адаштырбагын. Та кыяматка чейин зурияттарыбыздан, бала чакабыздан башка динге өтүп кетиштен, Кудайым, өзүң сактагын. Ушул динде жүргөнүбүзгө, Алла Таала, өзүң мубарак кылгын. Ушул динде жүргөнүбүздө дагы, Алла Таала, өзүңө таат ибадат кыла турган, элибиз үчүн дуа кыла турган, мамлекетибиз үчүн дуа кыла турган жакшы инсандардан болуп жүрүшүбүздү насип эткен. Бөлүнүп жарылуулардан, ар кандай тескери жолдорду, туура эмес агымдарды тандап алуудан, Кудайым, өзүң сактагын. Динибизде дагы, эл журтубузда дагы, ишибизде дагы баардыгыбыз бир болуп, ынтымакта болушубузду, Кудайым, баардыгыбызга насиби ыраазы айлагын. Бирахматика я архамар рахим.